Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракату. Бүгүн 11 октябрь 2025 жыл, Талас Кировка мал базарына келдик. Мынакей, койлордун баалары, сиздерге козулардын бааларын тартып сурап берейин. Сиздер болсо каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Баасы канча? 15тен. 15 миңден, а? Жакшы, баардыгы мына кочкорлорду алмаштырганда, мынакей, ушинтип кулактары кошулуп, шишектер чалыш болуп чыгып атат да, уже арашан чалыш болупчу. Мынакей, койлор оңолгон кадимкидей. Мен саудагермин. Сен дыйкансың да. Ушунун зыянын көрбөйт. Бол, буюрса. Соода кылып атыр. Аламан, обязательно, Кудай буюрса. Канчага кетти, байкелер? Канча сурап атасыздар? 8500 сом талашып атабы? Баасы өзү канча болуп атыр? 13,5. Мынакей, 13,5 миңге ушу соода болуп атыптыр. Кулактары да жакшы экен. Азыр жакшы, койлордун баары оңолуп калды, чоң чоң болуп, мына, жириктүү жириктүү болуп, кулактуу болуп. Булардын баасы канча? 10,5дан. 10,5дан. Канча баш бар бул жерде? Төрт. Төрт баш барбы? Молодец. Алдагы козулардын баасы канча, ая? Кулактуу төрт, 14. Жакшы. Ала чоң койлоруңузчу? 20дан. Базарда мал көп, буюрса. Машиналарга дагы парковка жок. Досум, мынау канча? Араң бул жерге коюп келип атабыз. Мына кой бойлуу экен. Баасы канча ушунун? 20 сурап атыр. 20 дейт. Жакшы экен бойлор. Ютубка чыгат, байке. Талас Арашан Нурсултан чарба десеңиз, чыгат. Мына эмне, эчкиби? Канча бунуңуз? Сегиз. Мына козулар канчадан? 15 сурап атыр. 15. Ургачыларбы? Шишектер экен. Оптом канчадан кылып бересиз, байке, буларды? 14төн болсо бересиз, а? Төрт баш. Жакшы экен, мына семиз. Шишек бар, линия кылган. Шишек да бул. А, Линиясы бир. Биз али мал базарга кире элекпиз, буюрса. Могу машинадан түшүп аткан жерлерди эле көрүп келатабыз да. Канчадан экен кочкор? Ушулар канчадан, байке, козулар? Мынабу? 13төн деп тур, ургач. 13төн, а? Могулар канчадан кетти, байке? Кеткен жок. Канчадан балар? 16. 16 миңден. Козулар, а? Балалар канчадан? Канчадан? Койлор 16дан, козулар 13төн. 16дан дейт койлор. Баардыгы эле ушинтип кызыл болуп, мынакей, чабыр жакшы кочкор кошкондо, мына, аралашып, койлордун баарын оңдойт да. Ошоңуз канча, мына чоңу? 20. Мына экөөнүн канчадан алып атасыз, байке? Мунусу 21, бул 19, а? Жакшы деле, жакшы. 15 болду. Сразу келип. Азыр мына кирип келатабыз. Канчадан болду ушул козулар, байке? 13төн. Жакшы, соодалашып алсаңыздар болот. Ал эртең мененки бааларын айтып атат элдерчи. Оптом сураса, ылдыйраак кылып берет. Койлор канчадан экен? 14,5, мынакей, арзан. Алып, кимдер семиртем десе, иш кылса болот да. Мынакей. Торпоктор, уйлар. Бул жагы койлор. Койлор жагынан бир көргөзүп берейин. Өткөндө бир подписчигибиз суранды эле. Мал базарды колдоп коюңуздар деп чыгарганда, 4,5-5 миң киши көргөн ошол видеону. Арасынан бир эле адамга таасир этиптир, ал адам ушу койлор жөнүндө суранды эле. Бүгүн ошо чыгарышты койлор тартып берели. Козуларды ошол М Банктан 200, 260 сом ушундай которгон да. Ошо тартып берип коюңузчу деп суранган. Ошонун сураныч боюнча азыр мен тартып берем буюрса. Мынау кызыл козуларыңыз канчадан, байке? 14төн. Эркек, ургачы? Аралаштыр. Мына кулактары жакшы экен. Кызыл козулар. Кызылды эмне үчүн тартып атабыз? Сатсаң, жакшы акча болот экен. Мал да семиз, жириктүү болуп, булар башкача да, чоңураак болупчу. Баасы канча? 16дан, а? Мынакей. Элдердин көбү эле, почти 80% кызылга өтүп калган мына. Баягы чарала чурала каралар аз да. Мынага окшогондорчу аз да биринчи. Көбү эле мынтип кызылга өтүп алган. Мына биякты карасаңыздарчы. Кызарып келатат да. Ушундайга өтүңүздөр, жакшы сатылат баасы. Сатсаңыздар дагы. Бул баасы канча? Эй, бер, айтып бер. Тартылган жок, ой. Тартып бериң. Уялып атыр. Ошол канча экен баасы, я? Баасы канча? Баасы 17. Бул деле 17. Ал эмне, койбу? Кой. 17 000, а? Мунуңузчу? Бул 15. 15. А. Жакшы. 17 000гө жакшы да мына улактары менен. Эркек козулар, салам. Эркек козуларды ошо. Могу козулар канчадан? 9тан. 9тан. Эркек, ургачыбы? Ургачылар, а? Могу козуңуз канча экен, майке, чоңу? Канча? Эй, 30 000 дейт. Чоң экен мына. Шаканыраактар. Булар канчадан болот, байке? 16. 16дан? 16. Эркек, ургачыбы? Кой да. Койлор экен, э? Тишке токтогон. Тишке токтоп койгондор, 16дан экен. Мал базардыга келе албагандар, алыстан көрүп аткандар, көрүңүздөр. Лайк басып, каналга катталып, бааларды көрүп коюңуздар. Сое тургандарды да сурап көрөлүчү. Мобу каранын баасы канча экен, яш? Мобу каранын баасы. Кимдики мобу, айтып койгула. 17 000, э? А, буту эмне болду эле мында? Сое турган не бар, эй? Сое тургандар. 17 000 дейт. Ошону союп салса болот дейт. Мынау эркек кочкорун канча? 28 тон. 28 кочкор экен да. Канча буларыңыз, байке, койлор? Э? 25 000ден. Чоң койлор экен. Бул козуларыңыз канчадан, байке? 14,5дан, а? Канча канча? Сиздики канчадан баалары? Наркы 25, берки 15. Берки 15, наркы 25, э? Мына козулар канчадан экен? 17ден. 17 000ден. Эркек, ургачы экен? Кочкор козулар. Кочкор козулар. 16дан бербей койдук 48ке. Аа, 49ту. Союштар канча болот базарда? Алды 25ке чейин го дейм. 25ке чейин, а? 20, 20дан өйдө да. Аа, Чоң союштар. Аха. Рахмат. Ушу козуларыңыз канчадан, майке? 12,5дан сурап атам, төртөө. 12,5дан, а? Эркекпи буларыңыз? Үчөө эркек, бирөө. Мына кулактуу эмне, эркекпи? Эркек, 25. 25. 18. 18. Кемдери бар. Телефон номерлерди айтасызбы? Азырдан сатам. Айтпай эле, базардан эле. Ошон үчүн мына базарга келип көрүңүздөр. Бааларды эле сиздерге чагылдырып берели. Жакса, келип көрөсүздөр. Мынау ургачыбы же ишекпи? Канча бунуңуз? Бешөө 19 000ден, а? Мынакей, еще 19 миңден, арасында семизи да бар, чаканыраагы бар мындай. Мына баалар канчадан? 50 миңден дейт. Козу кочкорлор, союшка даярдай тургандар, көрсөңүздөр болот. Кара койлор. Баасы канчадан булар? 25. Башын көтөр. Могу канча тиш болду? Эки тиштер. Эки тиштер. Эки тиштер чоңураак. Ошого канча эки тиштериңиз? 30дан. 30дан. 30дан, 25тен, ошолор чамасы экен да. Ургачы койлорду, эки тиштерди алам десеңиздер. Мындай иштегенде. Булар канчадан, байке? Баалары канчадан, баалары? 70, 35, 30. Эркектерби, жалаң? Козу кочкорлор. Козу кочкорлор, а? Мунун кулагы жакшы экен жатышы дагы. Телефон номер айтып коюңуз. Телефон номерин жатка билем: 0702 77 83 36. Ошого чалса, байланышасыздар. Мынакей, ушундай. Жакшы экен мыналар, кулактары. Жайгашкандары. Чекедегисиники сонун экен. Таамай. Акчасы да ылайыктуу, жакшы козу кочкор экен. Алып, даярдап кочкорго кылып алсаңыздар болот. Канча миң баасы, байке? 55 000, э? Ургачы козу канча? Ия, могу кимдики могу? Баасын айтыңыз, аке. 35. Канча тиш болуп калды мунуңуз? Эки тиш. Козуңуз канча, байке? Ассалому алейкум. 35. 5000. Могу чоң канча дедиңиз? Мен сүйлөп эле коеюнчу. Айта бериңиз баасын. 5000 доллар наркысы, кичинекейи деле. Кичинекейи канча? Чоңу деле, кичинекейи деле. 5000 доллар, а? Канча тиштер болуп калат бул козуларда азыр, а? Берки март наркы, могунун 20ында 4 ай болот. Жакшы. Эмне линия болуп калат булар? Берки байрактын козусу, Баярдын баласыныкы. Наркы миллиондун баласыныкы. Канчадан да? 5000 доллардан. Базардын асты экен ушу кочкорлор, кулактары. Козулар булар азыр. Тигилерчи, эмне линия? Баасы канча, баасы? 45тен. Ургач койлор булар, а? Ооба, эки тиш. Эки тиштерби? Жакшы экен. Могуз канча айлык болду экен? 4 ай болду. Комментарийге жаза кетиңиздер оюңуздарды. Мынакей, ушундай чоң чоң койлор бар экен. Булар арзан да. Сиздики булар? Телефон номер айтып коесузбу? А, мындай мал базардан эле сатасыз. Туура. Кээ бирлер мал базардан чала берет да. Бул кайсы линия? Баасы канча, баасы? 100 000? Өзүнчө эле блондин деген кочкорго окшош го. Так, бул жактарды көрөлү. Баасы канча булардын? 100төн? Линиясы барбы? Эмне линия болуп калат, байке? Гермес менен Джеймс. Телефон номер айтып коюңуз. 557. Кайсы айылдансыз? Арчогул. Айта бериңиз номер. 557 58 72 57. Ушул номерге чалып сурайсыздар. Могулчу? 30. Арасында могулубуз жакшы экен. Ондан эле баш ачык экен, жакшы. Мынакей, ушу менен козулар жак бүттүк, буюрса. Койлор жакта деген. Азыр эмне кылсак? Уйлар жакта тартып кетели. Сиздер комментарийге жазып, лайктан басып, каналга катталып кетесиздер. Бир тартып берип кое берели уйлар жакта дагы. Балким, бирөөлөр уй алайын деп жүргөн чыгар. Ушул видеону көрүп туруп, Таласта баалар канча болуп атат? Кызыгып көрүп алса болот мынакей. Өрдөктөр бар экен. Жерде овчарка ит бар экен. Номер сурасак. Байке, канча баасы? 5000. А. Уялып атат байке кичине. Мен Тооктор бар экен. Тооктор канчадан? Жежөлөр. Кимдики? Бааларын айтыңыз. Тоокторуңуз канча? 500 сомдон. Жөжөлөрчү, кичинекейлер? 250. Коелук канча, коелук? 800 сом. Ким бирөөлөр кызыккандар бар да, ушуларга да чыгарып коелу. Үндүк канча, эже? Үндүктүн баасын айтыңыз. Короздор 3,5. Мекиштерчи? 3000, э? Семиз элеби? Семиз. Азыр сойгонго жарайбы? Жарайт. Көтөрүп көрөлү. А. Тиги жерде да үндүктөр бар экен. Бизде ушу кышында үндүк жегенди жакшы көргөн туугандарыбыз бар да. Баалар канчадан? Үйдө 50 дейм. 5000 сомдон, а? Мекиштер канча? 4000. 4000ден, э? Булар семиздер окшойт, а? Наркылар 2,5 миң сеткадагылар. Сеткадагылар. Неге булар арзан? Наркылар домашний кыргыз элемиктер да. Телефон номер айтып коесуң? 0700 74 44 54. Эмеде ушул каналдан көрүп атам дегендерге скидка кылып бересиң, э? Болду, кылабыз. Болду. Ушул козуларды көрүп калдык азыр. Баасын сурап коелу. Канча баасы? Болор 15,5 деп атам да. 15,5. Канча кош бар бул жерде? 20. Канчасы эркек, ургачы? Баары ургачы. Бар ургачы. Баары ургачы. Телефон номерди айтып коюңуз. 552 40 70 63. Канча айлыктар булар ошондо? Жазкы, апрелдин козулары. Жакшы семиз экен, а? Мынакей, кимдерге кызык болсо, оптом алам дегендерге, ушу жана түштүккө кеткендер, Өзбекстанга кеткендер, мына ушунун ичинде турат да. Оптом приблизительный бааларды көрүп аласыздар да. 15 миңден 20 миңге чейинки расчет ала бересиздер да. Ушундай козуларды тарттык. Мына жакта соода болот деп тартайын десек. Баалар канчадан болду булардын? Канчадан деп атасыз азыр? 30тан. Чоң койлор 30танбы? Оптомго кетет. Канчадан кылып бересиз ушуларды оптом? 26тан болсун. 26тан кетет, э? Телефон номер айтып коесуз. 703 53 12 53. Кайсы айылдан болот мал? Бакайыр. Ушул номерлерге чалып сурай бересиздер, а? Бул жагы да иске карайбы? Мына козулар да бар экен го. Булар канчадан баалары? 16дан оптомго. Баарын алса канчадан кылып бересиздер? 15,5дан. Мал каякта турат? Кайсы айылда? Акжар, Таласта. Телефон номер айтып коюңузчу. 708 54 68 86. Мынакей, оптомго алам дегендер. Башка областтардан көрүп атсаңыздар деле чалып сурап алсаңыздар болот мына. Кааласаңыздар, салып доставка кылып жиберет. Эчки текелерден билесиз. Сол. Эчкилер канчадан болот, билбейсизби? О, эчкилер кимдики? Канча баас? Бааларын айтып коюңузчу. Эчкилер. 25. 25тен. Текелерчи? Текелер 25тен. А мына Эчки? ургачылар 15. Ургач. Ургачысы 15тен, э? Жок. О, породистый экен булар да, кулактары чоң экен. Ургачылар үйдө. Үйдө. Кулактары барбы, кичинекейлери? Бар. Сүт багытында. Бар. Канчадан алат? Эт сүт багытында. Оптомго 15тен берем. Телефон 20 номер. 23 бар да. 555 45 72 45. Ушул номерлерге чалып сурай бересиздер мына. Эчки саткандардын номерлерин алып берип койдум сиздерге. Азыр уй саткандар жака барайлы. Ушул букаларды да тартып кошуп кое берейин уй жака барып атканда. Баалар канчадан экен булар, эмне? 120дан? Канча жаштыктар болуп калат ушунун? Бешөө. Жок, жашы канча жаш? Жашы. 1,5 жаш. Бир Тегерек. жаш. 1 жаш тегерек, э? Канчадан бересиз төртөөнү алса? 117ден кылып. 117ден, э? Аке, даяр бар. Тартынып атат, телефон номерин алып берейин десем. Баасы канча мунун? 15 сурап атабыз. 115. 115, э? Кеми менен. Этиңиз канча, бука? 118. 120га чейин келер экен да ушундай букалар. Көрсөңүздөр болот мынакей. Убакытта жакшы мал арзан. Баасы канча булар? 80 миң сомдон. Сурап атыр мынакей. Арзан да, жакшы. Баасы канча мунун? 110. Бааларын айтып коюңуз. 100дөн. 100дөн. Мал каяктыкы? Ошол жердики. Ал Кировканкы? Телефон номер айтып коюңуз. Номер айтып коеюнчу. Клиенти бар. А, мал базардан келет, э? Мына канчадан, байке? 65тен. 65тен. Канча баш бар бу жерде? 6 баш. 6 баш. Телефон номер айтып коесузбу? 704 22 93 69. Ушул номерге чалып сурай бересиздер. Мына чыгат. Уйду канчада аласыз, байке? 90. 90 миң дейт. 85ке беребиз. 85 бересиз, а? Музоосу жок экен. Эми турат да булар азыр. Боосто. Кээ бирлери торпогу менен турат. Канча муну баасы? 110. Жакшы. Канча булар баасы? 90 миңден. Жаштары канча жаш болуп калат? Бирди экинчи туугандар. Бир экинин туугандар, а? Бир эки туугандар. Канча кылып бересиз экөө чогуу алып кетсе? 85тен беребиз. Телефон номерди айтып коюңуз. 0700 А? 02 43 43. 02 43 43. Мынакей. Бул жактардын көбү аралабай эле коелу. Жылкы жактары. Ушу менен бул мал базар бүттү буюрса. Каналга катталып, лайктан басып, комментарий жазып, каналды колдоп кетиңиздер. Анан каалоочулар болсо сурансаңыздар, эмак номерди коюп коебуз, ошолорго жараша тартып чыгарып беребиз. Бирөө, мисалы үчүн, улактын аттарын суранса, аны тартып беребиз. Бирөөлөр, мисалы үчүн, жалаң букалар менен иштейт да, аларга буканы тартып беребиз. Мына ошого биз дагы мал базарга мал алып келебиз, ошо менен малды кармаш керек да. Убакытты үнөмдөп, ортодо бир саат, жарым саат ушинтип видео тартып беребиз. Анда туура түшүнөсүздөр. Биз дагы ютубтун монетизациясын токтотуп койгон. Андай жок да бизде. Ошого. Монетизация жок болгонуна байланыштуу элдер колдосо, тартабыз, колдобосо, пока YouTube ушундай эле кыска кыска эле сураныштар менен эле түшүп турат.